Мен балдарга көбүнчө немеге көңүл бурбаганга аракет кылдым да. Мисалы үчүн, материалдык нерселерден зыян келтирсе, мен ага мындай көз жумуп койгонго мындай аракет кылдым да. Анткени мен ойлойм, мындай алардын жүрөгүнө ошо материалдык баалуулук кирбей, башка тарбияга тиешелүү нерселер баалык болуп кирсе экен деп аракет кылам да. Мисалы үчүн, бир жолу ошо ата энем Америкага барган, анан жаңы эле алар үчүн телевизор алгам да, телевизор жок болчу да. Анан дагы жакшы, ата эне кайра кеткенден кийин бир аз убакыттан кийин эле кичинекей балам бир нерсе менен бир коюп сындырып салды, аябай кымбат телевизор болчу. Мейли, ошол нерсе мындай ал үчүн урушкан жокмун аны, сен ушинтип сындырып салдың депчи. Мейли, сынса сынсын, бирок эртең ошо ушул баалуу нерсе болчу экен да, мындай ушул нерсе мындай маанилүү болчу экен да деген нерсе кирип калбасын деп ойлойм да. Баягы материалдык нерсе мейли, бирок тарбияга келгенде катуу мындай бир туура эмес сүйлөп, жаман нерсе кылса, эй деп, мындай кичине ага катаалыраак мамиле кылам да. Чем жанагинтип бир нерсени сындырып алса жана башка кылса. Туура эмес кулк мүнөз. Ооба.